эксперименталдык гимназиясына 1995-97 жылдары киргизилген. Бул сабактын план программасын автору аталган гимназиянын директору Гапыр Маматулович Мадаминов. Бул автордук усулдары Арабаев атындагы мамлекеттик университетинин окумуштуулар кеңешинин жактыруусуна ээ болуп, 25 жылдан бери өз практикасында кеңири пайдаланып, ийгиликтүү натыйжасын берип келүүдө. Жана телесюжетте сиздерге бир аз айтып кеттик, мен дагы кошумча айтсам. Bir жылда 2012 жылы 17 бүтүрүүчү болсо ушул гимназияда 14-тү Медакадемиянын бюджеттик бөлүмүнө өтүштү. Азыркы күндө учурда жалпы Медакадемияда бюджеттик бөлүмүндө номер 3 гимназиянын 61 бүтүрүүчүсү 1-6 курстарда окуп жатышат. 200-гө жетпеген окуучусу бар мектептин бүгүнкү күндө 51 бүтүрүүчүсү эң алдыңкы, эң өнүккөн өлкөлөрдүн жогорку окуу жайларында окуп жатышат. Жылына республикалык тестирлөөдө гимназиянын бүтүрүүчүлөрүн орточо көрсөткөн упайы 168ден жогору. Ал эми республикалык олимпиадаларда 2003 жылдан бери орус тили, тарых, биология предметтеринен 1-2, 3 орундарды камсыз кылып келишүүдө. Таң калыштыруусу, Баткен облусу биздин борборубуздун, Кыргызстан борборунун эң алыскы облусу болсо, Баткен облусунун эң алыскы району Лейлек району болсо, ошол Лейлек районунун эң алыскы айыл өкмөтү, жаңы жер айлык өкмөтү болсо, ошол жерде орус тил сүйлөгөн калктын ичинде орус кишини көрбөгөн окуучулар республикалык олимпиадага барып 1-чи местаны алып келгени бул абдан таң калыштыруу. Мындай ийгиликтерге 25 жылдан бери энелер мектеби ачуу менен гана жетишти. Качан гана үй-бүлө менен мугалимдер биргеликте иш алып барып, балага сапаттуу билим жана татыктуу тарбия бергенге аракет кылса гана ушундай ийгиликтерге жетишет. Билим алууда балдардын бир канаты бул мугалим, экинчи канаты бул ата-эне. Болгондо дагы негизги роль энеге таандык. Качан гана эки канат тең какканда бала бийиктикке карап учат. Канчалык жаштар бийиктикке жетсе, колубуз күчтүү болот, мамлекетибиз тез өнүгөт. Ошондуктан энелер мектеби жаштарга татыктуу тарбия берүүдөгү азыркы замандын учур талабы. 2017 жылдан баштап биз Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн буйругу менен жарандардын билим алууга болгон укуктарын коргоо жана билим берүү системасынын ишин координациялоо боюнча облустук координациялык кеңешти түздүк. Аталган координациялык кеңештин чечими аркылуу жалпы облустун билим берүү мекемелеринде бул бала бакчалар, мектептер, колледждер жана университеттерде энелер мектебинин программасыны толугу менен киргиздик. Анын натыйжасы менен мына бүгүн сиздер биздин фойеде облустун район шаарлардан келген энелер мектебинин көргөзмөсү менен баарыңыздар тааныштыңыздар. Бул новаторлук усулдун натыйжасында билим берүүнүн жаңы бийиктиктерге жетебиз деп терең ишенебиз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Анда урматтуу форумдун катышуучулары, кийинки баяндамага өтсөк, эми билим берүүнүн келечеги жана анда педагогдор, ата-энелердин ролу жөнүндө бир аз айтып берүүсү
өтініп, трибунаға педагогикалық илимдеринин доктору, көрүнүктүү профессор агайыбыз Каниметов Жанкорос Каниметовичка сурансак. Келиңиз агай. Урматтуу коллегалар, урматтуу меймандар, бүгін бір қуанышты оқиға болып отыр. Азыр айткандай, ең алысқы область Баткенден да Лейлектің да четіндегі мектептегі, жөнөкөй мектептегі адамдың кылган иштерин бүгүн даңазга отурабыз. Ошондой эле мына Баткен областындагы олимпиададан биринчи орунга алып, көп иштер жүргүзүп атканын мына губернатордун орунбасарларына отурабыз. Зардан чоң кубанычтабыз. Biz daha şu Batken jergesine kuvanıp geldik. Gapırmadan görüntüp geldik. Elinden tanışıp, bağlaşalım deyip geldik de. Batken'in yaşlıkları yok olsun. Bugün dünyada hiç kaçan bulup körpögünde can sistemi, can destekleri olarak da biz şu arada bilim yerinin kadrını, bilim yerinin barkındağını yolu görüp oturağız. Bilim yeri bugün. Eğer de sen bilimli adam bolsan, sen dünyanda özgörtesin de, sen özünü özgörtesin de. Eğer de bilimci yok, bugün hiç nerse kalmaydı da. Bir kez de aytkan eken de, savatsız eldi başkaruğa, jengil правительге başkaruğa jengil depçi. Bugün bilimli adam, bilimsiz adamdı başkaruğa mümkün bolbay kaldı. Dünyada görüp atasыңар, şunçalık tez terpiniz görüp men de leksiya okuyayım da studentlerge mınau men telefonum jarabay berdi desem, agay bıyıl da jarabay kalıptır deyip de. Şimdi 10 yıl burun kanday ele, daha 10 yılda kanday nerseler özgürüp de. Şunun için biz bugan dayarı oluşumuz gerek. Qoğum ilmi progress aldığa gitti. Bilimleri artta kaldı. Hiç kim tanımaydı. Biz oşol adamdın, adam resurslardan bağlı hiç mesele yok. Oşonun bilim berүү системасы канааттандыры албай калды. Демек адам көп кырдуу экен, адамдын жан дүйнөсүн ачыш керек экен да. Мына ошол нерселер Гапыр маданиятынын мектебинен көрүнүп турат да. Жалгыз эле энелер мектеби эмес, бул акыл маданиятын кесип көйдөккө үйрөтүү боюнча, анан кургозорду өстүрүү боюнча, мына ушул жерде турган окуучуларды көрүп, баягы ички дүйнөнүн башкача болуп турат да. Can dünyasını oygotуу деген бул башка маселе да. Адамдын жан дүйнөсүн. Ошол сыяктуу мына бүгүн биздин астыбызда абдан чоң нерселер турат. Абдан чоң нерселер турат да. Ошон үчүн мен кээ бир белгилүү нерселерди айтып берейин. Мына бүгүн дүйнөнүн планетанын өнүгүшүнө улуттук билим берүү программалары биринчи орунга коюла баштады. Биринчи орунга. Ошол жолун таап өнүгүүлөрдүн биз функцияларын изилдей баштадык. Мына мен айтардым, мына билим берүү министрлиги отурат бул жерде. Мына караңыздар, жөнөкөй бир нерсени айтыш керек да. Бүгүн кыргыз мектептеринин ролун көтөрүү бул абдан чоң нерсе болуп турат. Кыргыз мектептери гана Кыргызстанда оңбойт да бул. Мына орус тилдүү мектептер өнүгө баштады. Көп конкуренция башталды. Оксфорд, Кембридж, Себат толтура. Конкуренция абдан көп. Кыргыз мектептеринин акыбалы кандай? Көрсө мүмкүнчүлүк бар экен да. Тетик чет айылда, чынбы айлыгы да баягыдай эле. Мына Гапыр отурат да. Мен канча жылдан бери тааныйм. Ушундай адамдын биз баардык жагынан колдош керек. Демек мүмкүнчүлүк бар экен да. Мына бул жерде губернатордун орунбасарлары отурат. Акимдин орунбасарлары отурат да. Сиздердин колуңуздарда тагдыр. Мына губернатордун иши бүгүн экономика, чарба, башкачымы силердин дөө көтөрүшүңөр керек да. Мына мен кызыбызды мына Шынара Сатаевнаны мен ушундай баалар элем. Биз бир жумадан бери сүйлөшүп атабыз да телефон менен. Келип көрсөм жөнөкөй кыз экен да. Ушунчалык үнүн көтөргөн, ушунчалык жакшылыкты жараткан. Ошон үчүн урматтуу орунбасарлар ойгоно турган мезгил келип да. Мен баарыңыздан сурап келем да. Жөнөкөй мектеп, шуну жайылтып жакшы нерселерди. Барлык жакшы нерселер бар да. Экинчи айтат элем мына мен министрлигине. Физика, математика, химия бөлүмдөрүндө
бюджетке киш толбой қалды. Ой, бұл проблема да. Мына министрдің өкілі отырады да. Ой, физика, математика мұғалім болса, қайдағы физика, математика кадр болады. Ертең қайсы өндіріш болады, қайсы техникаға кадр болады. Ой, қайсы экономика болады Қырғызстанда. Ой, мен министрге дағы вице барын айтып шықтым да. Бұл мұндай тағдырменен ойнаушы керек та бүгінше. Мына Қырғыз мектебі проблема. Тағылімде проблема Қырғызстанда. Менің қалғандарын барын айтпайын, бүгін күннің жолында таба тұрған жаңа программалар керек. Стратегиямыз бар, концепциямыз бар дейді да. Бірақ ключевой жерді қармаш керек та шын ба? Егер де айылда таза су жоқ болса, қайда асманның башындағы теорияны айтсақ, енді түсінсек болады. Сол сияқты мектептерде сол проблема бар да. Мына барыңыздар отырасыңдар, мен ашық шындықтымдай ашып қояйын да. Советтік дәуірде өскенбіз. Мұндан 30-40 жыл бұрын ең бақытты, ең білімді мұғалім болған. Айыл мектебінде де шығарды да. Бүгін андай емес. Ошол эле айлықты алып чоңойдук. Жыргаган байлык емес болчу. Бирок кадыр барк бар эле. Бүгүн кандай такыр башкача. Ошон үчүн урматтуу мына орунбасарлар, район башчылары, акимдин орунбасарлары ойгонуш керек да. Мына президентибиз бүгүн билим берүүнү ушунчалык колдоп атат да. Айлык акылар эч качан мүмкүн мындай эме болбосун деп атат да. Ушул өндүрүшкө деңгээлинде көтөрүлүп атат. Билим берүүнү көтөрүлүп атат. Бул келечек да. Мен бир мисал айтып берейин сизге. Ошон үчүн региондун жылы билим берүүнү өктүрүү деп президент айткандай ушуну колдошубуз керек да баардыгыбыз. Айлык акысы жок эле көтөрө турган мүмкүнчүлүктөр бар. Мугалимде. Мына мен мугалимдер мыйзамын авторумун. Мугалимдин статусу мыйзамын. Бүгүн декларативдик формада калып калды да. Көп нерселерди өзгөртсө болот, көп нерсени жасаса болот да. Анан мугалим деп эле турганда болбойт да. Баарына мугалим күнөөлүү, баарына мына ата-энелерди таап атабыз да. Мугалимдин ролу бүгүн ушундай кыйынчылык мезгилдерде мугалимдин ролу көтөрүлөт экен да. Мына бүгүн баягыдай комсомол жок, тиги жок, мына балтабалар отырат, Семетей, Сейтек, Манас деп движениялар түзүлдү да. Ошол жерлерге бүгүн секталар толду. Ошол жердеги кыймылдар толду. Чынында айтканда, рекетерство барлыгы. Мындай мүмкүн эмес да, мына билим берүү министрлиги отурат да, мындай чындыкты айтып койушум керек да. Биз бир ойлонуп жол табышыбыз керек да. Өнүгө турган стратегияны табыш керек. Чет өлкөдөгү программаларды көчүрүп келип, мына программа дебейчи. Биздин менталитетке туура келе турган, Кыргызстанга өнүгүшүнө дал келе турган улуттук программалар керек да. Мына ошону өнүгөбүз. Даяр формалар, даяр эмелердин баардыгы эч нерсе алып келбейт бизге. Ушул сыяктуу мен дагы бир нерсе айтып берейин. Мына бүгүн мен дагы жөнөкөй мугалиммин. Бүткүл өмүрүм ушул системада өттү. Мугалимдин эмне кыла тургандыгын биз баарыбыз билебиз да. Ошон үчүн мен дагы айтайын, мына жерде мына стат секретарыбыз Жапар Ташиевич, Чынара Сатарова жана ушулардын инициативасына ушул Гапарды колдоп атат деген инициатива эмес, өзүнүн кызматын аткаруудагы чоң бир багыт иштер менен кубанып, мындай айтканда ички дүйнөмдү кубанып турат элем да. Мен дагы бир нерселерди айтып берейин деп атам да. Ааламдашуу деген бул чоң өзгөрүү, бул мезгилдин талабы, эч ким талашпайт. Бүгүн эмгектин мүнөзү, техникалык база, экономикалык ишмерлик, квалификация болгон талап өзгөрдү. Башкаруу системасы такыр башка болуп калды. Баягы башкаруу системасы эмес бүгүн. Ошон үчүн мен айтар элем, дүйнөдөгү билим берүүдө чоң өзгөрүүлөр билим берүүнүн келечегин көтөрүп атат да. Экинчи, мына Чыңгыз Айтматов айтканда, адам болуу дейт, эзелтен чечилбеген улуу талаш дейт. Канткенде адам болуу, адам улуу адам болот дейт да. Адамзат качан чечет, качан калат, коет дейт. Канткенде адам улуу адам болот дейт. Мен бир нерсе айтып берейин да. Бир айылда бир аксакалдын мыкты баласы болуптур. Абдан бешке окуган. Бирок тентек алып сатып ушинтип жүрөт экен да. Атасы капа болот экен да, мектепти бүтөт экен да, ата мектепти бүттүм мен. Мынакей кызыл дипломум бар, кызыл аттестатым бар. Мен окууга кетип баратам десе, балам куттуктайм, кээде корком дептир да.
Адам болбойсуң деп корком деген экен. 20 жылдан кийин чет өлкөгө барып, Гарвардтын министри болуп кетти да. Анан атасын чыгыртыптыр айылдар. Ата кел депчи. Министрдин кабинетине отургузуп, секретарь чай берип, баласына сурайт экен да. Ата кандайсың? Министр болдум дептир да. Ой балам, куттуктайм. Элге кызмат кыл дептир да. Ата 20 жыл мурда айткан сөзгө эсиңдеби дептир да. Балам, андай сөз эстен кетишпе дейсиң дептир да. Бирок дагы адам болду экенсиң дептир да. Адам болсоң мен ушул жака чыгыртпай, энең экөөбүздү кылган тубайылга барбасын дептир да. Демек билим менен адам деген башка да. Кээде биз бешке окуганды мактап атып, үйдөн дагы, мектептен дагы такыргызабыз да. Ошол үчүн биринчи адам болуш керек экен да. Тракторист болуп, фермер болуп, адам болду. Чынды баары ушундай көп нерсе бар. Мен дагы бир нерсе айтар элем да, эгер сен дейт, сенин балаң тууралуу жаман ой айтса дейт, ал сенин жөнүндө айтканы дейт да. Ошол үчүн эне деген азыркы эне деген. Энелер мектеби бул абдан жогорку нерсе да бул. Ата эне сезиш керек экен да, биз ата эненин ролун көтөрүшүбүз керек экен. Ой, акча салбайлы, чынбы? Ой, өкмөт акча бербейли, мына зарплатаңды эке эсе кылбайлы, ата энелердин ролун, коомчулук ролун көтөрүш керек экен да. Мына ушул тууралуу ойлонушубуз керек экен да. Мына өкмөттүн чоң өкмөттүн өкүлү жок экенчи да. Мен ага айтып берет элем да. Биз бүгүн ойлоп отурганбыз, бири-бирибизди мактап, гапырды кечке мактап чыгып кетсе эч нерсе чечилбейт. Гапырдын жакшы жагын алышыбыз керек. Биз бүгүн өнүгүүнүн жолдорун такташыбыз керек да. Ошентип мынакей бүгүн абдан бир чоң багыт иштер болот. Экинчи билимдери бүгүн биринчи орунга чыкты дүйнөдө. Техникалык прогресс, атомный бомба тегетпес бүгүн билимдери. Мен силерге айтып коеюн, мына Бириккен Улуттар уюмунда 100% эсептегенде дүйнөлүк баалыктар канча кеткен деп. 16% бул материалдык байлык экен. Храмдар, университет, барлык нерселер да. 16% дүйнөдөгү. 20% жаратылыш байлыктар экен. Мына Россияда $100 нефть. $50 болду эмне болот? Мынакей кум төрүбүз эмне мындай айтканда чынбы? Ошол үчүн экен болгону 20% экен да. Интеллектуалдык байлык, акыл ресурсу 64% жеткен. Мына Южный Корея, Япония, Сингапур, Европа, мынакей Америка, Кытай. Мына урматтуу, бул деген интеллектуалдык байлык деген адам ресурсу. Адам акыл байлыгы. Мына Гапырдын акыл байлыгы деп жаткан ушунда айткан. Ошон үчүн билимдери бүгүн биринчи орунга чыкты. Биринчи орунга чыкты. Ошон үчүн биз профессионалдуу, көп тилдүү, пайда жаратуучу, белгисизден чыгуучу, татаалдыкты жеңүүчү адам тарбияшы керек экен да. Ошол мугалимдин функциясы экен бул. Мына демек жаңдоо билимдеринин адамзаттын тагдырын чыкты. Экинчи бүгүн мына переквалификация. Мына Гапырда устаттардын деген китеби бар. Устатка таазим деген. Мына ошол профессионалдык өнөргө үйрөтөт. Сенин кыргызоруңду үйрөтөт, мугалимди ошо үйрөтөт да. Бүгүн компетенсиздик деген эң чоң проблема чыкты. Мен да бир мисал айтпай берейин. Бир аралчада бир каз турат дейт да. Жанында бир ат турат дейт да. Каз айтат экен да. Мен учам дейт экен да. Дөңгө туруп алып, учуп көрсөт экен да. Суунун жээгине барып, мен сүзөм деп түзөт экен да. Анан келип басат экен да. Ат дейт экен да, сени карачы, сууда сүзө албайсың. Же уча албайсың. Жерде калып басасың дейт экен да. Анан тулпар айтат экен да. Мен учканда менин туягыман чыккан таш башыма тийсе эмне болорун билесиң дейт экен да. Мен тулпармын. Мен согушта дагы жөн жерде дагы адамдарды үстүнө мингизип алып учканды билем дейт экен да. Мен жер үстүндөгү эң күлүк жаныбар менмин дейт экен да. Адамдарга жакшылык кылган. Ушул сыяктуу каздар көбөйүп кетти да. Бир чөнтөгүндө экономиканын диплому, бир чөнтөгүндө юристтиктин диплому, дагы бир чөнтөгүндө мугалимдин диплому бар. Же бүгүн жогорку окуу жайларында караш керек да. Же экономист болуп, өзүнүн семейдин бюджетин салбайт. Юрист болуп, же укугун коргой албайт.
мұғалім болып жақсы оқытылмайды. Ошон үчүн кадр деген ушулда Сталин айткандай, Сереш айтты, кадр дегендей бүгүн тұлпарлар болуш керек экен да, компетенс мұғалім болуш керек экен да. Башкаруу системасында да, жөнөкөй системада дагы бүгүн мен дагы экинчи мына бүгүн биз айтып атабыз, адам өмүр бою билим бере албайт экен да. Кечээ биз бүткөндө мен педагогмун, университетти бүтсөм, деп окутуучуларга чындын айлыгын иштетип үй саласын жүрөсүң. Бүгүн андай эмес. Гарвард бүтсөң дагы, Баткенди бүтсөң дагы өмүр бою билим ала албайсың. Өмүр бою жетпейт да сага. Ошон үчүн күндө өнүгүү, күндө парадигмалар пайда болду. Жаңы өнүгүүлөр. Мугалим менен окуучунун ортосундагы эң чоң өзгөрүү пайда болду. Мугалим бүгүн кечээкидей түшүндүрүүчү мугалим эмес. Бүгүн багыт берүүчү, жол көрсөтүүчү мындай айтканда. Ошол акыл маданиятын өстүрө турган, өзүн өзү өстүрүүгө багыттай турган, өзүн өзү өнүктүрүүгө багыттай турган мугалим болуп калды. Жоогун мугалим өзү таптырат да. Ошон үчүн кечээки мен мугалим тууралуу айтайын. Мугалим деген кечээки мен айтканда чоң каяктын үстүндө турган, астында эки калары бар мугалим болушту, артында бир окуучу болуш. Бүгүн бир каякты окуучуга бериш керек да. Мына ошол өнүгүү мындай айтканда. Бүт парадигмалар өзгөрдү. Бүт функциялар өзгөрдү бүгүн. Окуучунун да, окутуучунун да. Мындай айтканда, окуучу бул толтурула турган идиш эмес, бул күйгүзө турган шамчырак. Эгер сен анын жан дүйнөсүн ачсаң, сен анын шыгын жөндөмүн ачсаң, мына ошолор болот да. Мына Гапырдын балдарын көрүп атабыз. Мына дүйнөнүн ар кайсы жерин окуп атат, иштеп атат. Тарбиялуу, мен дайыма байланыш алып турам да. Ошон үчүн бул абдан чоң нерсе да. Акыл маданиятын өстүрүү, акылды өнүктүрүү деген бул эң чоң багыт иш болот да. Ошон үчүн биз бүгүн эски менен жаңынын күрөшү жүрүп атат. Биз жаңы умтула турган, мына ушул жерде барлык коллегалар чогулуп отурат, Кыргызстандын тагдырын чече турган кызматкерлер. Ошон үчүн мен баарыңыздардан суранам, мына ушул мүмкүнчүлүктү колдон кетирбей, эркин ойлоого, эркин сүйлөөгө, өз оюн так айтууга биз багытташыбыз керек экен да. Экинчи мына мен айтайын деп атам, энелер мектеби, мына Назарбаевдин мектеби деген бар, Казакстанда. Чоң модели бар. Мына Кембридж мектеби, Монтессори мектеби, Финляндия башка. Биз ойлойбуз мына буюрса кандидаттык диссертациясын бүтүп калды. Мен руководителмен апармадан иштим. Теория менен практиканы айкалыштырган эң мыкты диссертация болду. Бул жерде энелер мектеби деп атат. Энелер мектеби эмес, мунун ичинде бүт модель бар да. Акыл маданиятын, билимди өстүрө турган бар нерсе бар да. Ошон үчүн мен ойлойм, биз азыр иштеп чыгып, билим берүү министрлигине сунуш кылсак, мындан ары дагы жакшы нерселер болот депчи. Мына ушул сыяктуу экинчи кыргыз мектебинин көтөрүүнүн дагы моделин алыш керек да. Кыргыз мектебинин, айыл мектептеринин көтөрүүнүн чоң моделин алалы. Ошон үчүн бул мугалим мөмөлүү дара, мугалимдин артында абдан чоң нерсе бар. Урматтуу педагогдор, педагог деген бул асыл кесип. Биз ушул дүйнөнү биз өзгөртөбүз. Эгерде мугалим компетенттүү болсо, мугалим баардыгы болсо экен, дүйнөнү дагы өзүн өзгөртүп турган мезгил келди да. Ошон үчүн мынакей президенттин бүгүнкү аруу тилектерин, жакшылыктарын колдоп, биз ушул багытта иштешибиз керек. Биздин жок дегенде мына 30-40 жыл мурунку, 50 жыл мурунку кадрлар так келишет да. Башка жолубуз жок. Эми ал экономиканын кичине жаша көтөрүлөт айлыктар, бирок ага чейин дагы көп иштер жүргүзгөнгө болот да. Ошон үчүн мен суранар элем, ушул Гапырмадановдун жаңы моделин, жаңы нерселерди менен талкууга чакырам. Кыргызстанга жайылтып, ушул багыт иштегенге. Урматтуу коллегалар, мен сөзүмдүн акырында дагы бир тамаша менен бүтүрүп коеюн деп атам. Толстой деген болгон билесиңерби? Бизде Түгөлбай Сыкбек Толстой деп коет, Түгөлбайдын дагы абдан окумуш эмелери бар да. Экинчи бул мугалим болгон Толстой. Светлый Полянага мектеп ачып ушундай алган да. Бир бизнесмен айтты да, мен Толстойдун шляпасын, калпагын сатып алдым депти да. Анда бир Баткендик акылдуу мугалим айтат дейт да, таңынан көрө калпагын сатып алып турсаң, бирок анын башын кайдан табар экенсиң депчи.
muğalimler, urmatlı pedagoglar, urmatlı kollegalar, Kırgızstandın geleceği sizlerden kolunuzlarda. Ошол сыяктуу экен мугалим биз колдоп, ушундай убакта барактап, бардык жагын ишке ашырам деген арыз тілектебиз. Чоң рахмат. Чоң рахмат, Жапар Ахметович. Сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бизге жок дебей, жолдун алыстыгына карабай, татаалдыгына карабай, бүгүн бизди колдоп келип, ушул жерде өзүңүздүн окумуштуу насааттарыңызды айтып, ошол дүйнөлүк деңгээлде болгон окумуштуу изилдөөлөрдүн фактылары менен бизди тааныштырып, жакшы багыттагы ушундай бир маанилүү баяндаманы бергениңиз үчүн. Анда эмесе кийинки баяндама